Анткени пайгамбарым хадисте, билебиз да, кеп айткан: «Алуучу колдон берүүчү кол дайыма жогору турат», — деп айткан. Биз баарыбыз болобуз бул дүйнөнүн коногу, ошон үчүн келгиле, дал ушул Миргазы байке сыяктуу берүүчү колдон бололу. Эми, айланайын келген эл, жалпы келип бул жерде кубанычты көргөн эл, баарыңарга ийгилик, жашың менен кошулуп каарыңарга ийгилик, эсен аман жүргүлөң, эл журттун баарын сүйдүрүп, көрө албаган душмандын ичин дайым күйдүрүп, ынтымак болсун өлкөмдө, бийикти көздөй өсөлү, ынтымак менен буюрса бийиктиктерге жетели, эсен болсун деп тилейм. Ала Тоо кыргыз мекени, Ала Тоонун ырдоого аалынын тили эки эле, меникинен чоңураак таланттуулар толтураң, алардын тили беш эле. Бакылдай бербей эмесе, уруксатты берсеңер, биз ушуну менен кетели. Жалпыңарга тилерим, Ала Тоодо жашаган ак калпак кыргыз.